Ассалому алейкум, туугандар! Мынабу Бүлөлү суусу. Мына ушул сууну, туугандар, кыргыз эли пайдаланбай эле ушул жок болуп кетет да. Бул суу барат, Гүлчө суусуна куят. Гүлчө суусу, ошол Гүлчөдөн ылдый бир 15-20 километр барганда эле ушу жок болуп кетет да. Мына ушул сууну, туугандарым, азыр баягы чоң чоң трубаларга салып туруп, ушуну бир оромжу кылбай, ушунун баардыгын эмне, айыл чарбага пайдалана турган мезгил келди, туугандарым. Бул суу деген, бул деген өтө чоң ресурс. Мына азыр биз флешка иштетип атабыз го. Мисалы үчүн, бир жесткий диск ала турган болсок, ошол жерде, мисалы үчүн, бир 10 000, 12 000 гигабайт информация бата турган болсо, а мына бул суунун бир тамчысына миллиард гигабайт информация батат. Ушуну түшүнбөй атабыз да биз. Кандай кереметтүү бир бул алтын! Эмне болуп калыптыр? Алтын, платина, бул палладий эч нерсеге жарабай калат бул суунун астында. Ошон үчүн ушуну биз деген аздектеп, ушул кыргыз эли түшүнүп, ушуну башка бир мындай нукка буруп иштетишибиз керек да. Мына ошондо анан кийин өнүгөбүз. Мына бул ушул сууга көңүл бөлүшүбүз керек. Сууга эң чоң көңүлдү, сууга бөлүш керек, туугандар.